Бүгін 12 апрель күні саат 19:20 чамасында Лелек районундағы Селкана жергесінде Кыргызстан мамлекеттин чегарачылары менен Тажикстан мамлекеттин чегарачыларынын ортосунда келишпестик келтирип ок колдонулуп кетти. Тагыраак айтканда, Кыргыз мамлекеттин чегарачылары өз жергесинде кызмат кылып жүргөн кезде Тажикстан мамлекетинин чегарачылары алардын тушуна чыгып келе жатып, бул ошол жердеги болжолдонгон чегарасынан өтүп Кыргыз территориясында кыргыз чегарачыларына баш ийбей коюшкан. Ошол кезде асманга ок атуу менен токтотконго аракет кылышкан и ортолорунда келишпестик келтирип, бири-бирине ок атышкан. Ок атышуунун натыйжасында Тажикстан мамлекетинин бир чегарачысы октон жабыркады. Ошол замат чегарачыларга эки тараптан тең кошумча аскер кызматкерлери келип туруп, бири-бири менен ок атышуу эки тараптан күчөп кетти. Ошол негизинде биздин чегара кызматынын бир жоокери октон жабыркан алды. Азыркы күндө Кулунду ооруканасынан Разаков шаарына алып кетти. Абалы оор болуп турат бүгүнкү күндө. Азыркы кезде биз Сагдуу областынын губернатору менен сүйлөшүп, ошол менен бирге чегарачылар да ошо менен сүйлөшүп, ок атууну ордуна токтоттук. Азыркы учурда ок атылган толугу менен токтолду. Азыркы кезде мен учурда чыгып жатам ошол жака Лелек районунун жаңы жерине барып туруп, түнү болсо дагы чегарачылар менен жолугуп, ошол жердеги жергиликтүү бийлик менен жолугуп туруп, биз ошол жерде эмнеден чыкты, ошол менен бирге кандай иштерди алып барышыбыз керек, элдерге тынчтыкты сактоо боюнча жумушту алып барабыз. Биз Лелек районунун Максат айынан, ошол менен бирге жаңы жер айынан элдерди эвакуациялап биз ал жерде ок атылган жерлерден чыгарганга азыр аракет кылдык. Бирок учурда жалпысынан азыркы учурда чегарада кырдаал биздин көзөмөлдө турат. Биз дагы атышып кеткенге жол бербөө үчүн тийиштүү жумуштарды жасап жатабыз. Ошондо азыркы күндө ошо ок атуу токтогон. Токтогон.